Ассаламу алейкум, Универсал KG каналынын катталуучулары! Мына, назарыңыздарда совхоз Ала Тоодо бир арашан баккан байкенин коросуна келдик. Мына, ушул маткалар сатылат экен, баары бооз дейт, сентябрга буюрса тууйт экен. Пробник козуларын көрдүк, бөлүп коюптур, жакшы козуларды берген койлор экен. Бойлору под 90 дейт, баардыгы чипированный, плем картасы менен. Элиталары да бар, биринчи класстары да бар. Мына, койлорду көрүңүздөр, жоон жолпу, аябай боевой койлор экен. Бул койлордун линиялары кайсы болуп калат, байке? Линиялары 80дики бар, гиганттыкы бар, кораблевский. Кораблевский. Бу жерде ошолор да. Тиштери кандай деп коюңуз? Алты тиш, сегиз тиш, э? Так, алты тиш, сегиз, бирөө эле сегиз тиш. Бир сегиз тиш, калганы алты тиш койлор экен, жаш койлор экен. Үчтү туулган койлор, бирөөсү төрттү. Бул жаңы өттү алтыга, бул. Могу жаңы алты тишке өтүптүр, сизый. Эми телефондун артында сиздерге кандай көрүнүп атат, билбейм, бирок бойлору 90дун тегерегинде, аябай жоон, узун, жакшы койлор экен, туугандар, көрүңүздөр. А бул жагында болсо, мына, козулуу койлор да бар экен. Могу бурый койдун кулагы 22 дейт, козусу да, машалла, кулактуу түшүптүр, аябай козусу да кочкор экен, көрүңүздөр. Тетиги кой элита менен өткөн дейт, плем картасы менен. Козулары эркекпи, ургачыбы? Экөө эркек, экөө ургач, э? Ургач. Төрт козусу менен булар да сатылат экен. Бул койлор канча тиш койлор анан? Экөө биринчи туут, бирөө үчүнчү туут, бирөө төртүнчү туут. А эме, булардын эмеси, линиялары кайсы болуп калат булар? Линия Гулливердики. Гулливердики. Небереси. Могу биринчи турган, э? Небереси. Энеси жагынан Стариктин кызы да. Энеси Стариктин кызы дейт. Тиги Золотойдун небереси. Бул экөө кораблевский. Булар кораблевский экен. Мына, көрүңүздөр, туугандар. Эми булардын баасын дагы айтып койсоңуз. Круг канчадан болуп калат, тандамайга канчадан болуп калат? Эми булардын баасы круг 2000ден деп атабыз. 2000 Кочкор доллардан. менен чогуу. Кочкор менен чогуу, э? Кочкор менен чогуу тогуз башка. Тиги кочкор, э? Жок. Йобанын баласы. Бою метр плюс. Азыр аны да тартып көргөзөбүз, туугандар. Веси 150. 2000 доллардан круг сурап атыптыр, тандамайга башка баа дейт. Кеми болот, э, соодасы Кеми бар болот, круг алган конечно, кишиге. Кеми обязательно. Мына, туугандар, кимде ким арашан кармайм десеңиздер, мына, документ жасатам, плем карта жасатыш керек деп, бонитировка өткөрөм деп убара болбойсуздар, баардыгы дайын. Келип пробник козуларын да көрсөңүз болот, кочкордун да, койлордун. Туут журналы менен дагы, куут журналы менен да жардам берем. Жазып берем. Мына, туугандар, өтө сонун мүмкүнчүлүк экен да, даяр бизнес алып барасыздар, койду коесуздар. Кудай буйруса, күзүндө, сентябрда, мына, козу аласыздар. Даже бир семья кой кочкору менен. Эми кочкорун көргөзүп коелу, э? Кочкорун көрсөтүп коелу. Мына, пробниктери окшойт, мына, караңыз, сонун козулар, машалла, мына, көрүңүздөр. Ушулбу? Ушул кочкор. Мына, ушул кочкор экен. Ушудан бооз дейт койлорду. Мына, ушул кочкор кошо кругтун ичинде экен. Козулар да ушундан, тиги бооздор да ушундан. Ушул тиги козулар кой ээрчитип жүргөн ушул кочкордон. Мына, разрезди карап коюңуздар до конца. Анан азыр койлор кайра козуларын бөлүп алынып, кайра ушул кочкордон качып калыптыр. Номериңизди айтып койсоңуз. 0500. 0500. 88. 88. 81 18. 81 18 номерине байланышсаңыздар, бул койлор жөнүндө маалымат кенен.